Назира Исмаилова муниципалдык жаңы базарда азык-түлүк баасы арзан экенин угуп соода кылганы келген. Мында борбордук базарга салыштырмалуу 5-10 сомго арзан. Бул базарга биринчи жолу келишибиз. Баягы жолго дагы, эмеге дагы удобно экен. Арзан дегенден келгенбиз. Ошол азыр көрүп атабыз, бирок супермаркет магазиндерге, эмелерге караганда бир топ эле мындай 5-10 сом болсо дагы арзан экен. Жакшы эме ушу. Мындан кийин дайыма ушул эмеде эме кылабыз, соода кылабыз деп атабыз. Муниципалдык базарда биринчи сорттогу ундун баасы 1650 сомдон, кумшекердин килограммы 75 сом, өсүмдүк майынын 5 литри 525 сом, уй эти базар наркынан 100 сомго арзан, килосу 450 сом, пияздын килограммы 45, картошка 33 сомдон, сабиз баасы 30 сомдон сатылып жатат. 620-дан алчу элек да 5 литровка майларды. Кыйла эле арзан экен. Сахар 100 сом. Аз 75'ten алдык. Кирүүлө байкадык шарттары жакшы экен. Жамгыр өтпөйт, улай жок, таза, бар жогу жакшы экен. Сатуучулардын айтымында соңку күндөрү муниципалдык базарга соода кылганы келген жарандар арбын. Жаңы базар 800'ден ашуун сатуучуга ижарага берилген. Алар азырынча ижара акыдан бошотулган. Муниципалдык базардын имараты 10,000 чарчы метр түзөт. Ооба да ушул жандансанан кийин муниципалдык деп атат го, ушул мамлекетке дагы акча түшүп жакшы болот эле да. Эми ушу жанданып кетсин деген эле тилегибиз. Элге, шаарыбыздын тургундарына, ошондой эле конокторуна арзан баада жана шаардагы биздин сатуучуларга жакшы шарт түзүү максатында бул муниципалдык базар курулган. Көзөмөлдөп кымбат сатылбайт. Базардагыдай же болбосо Жалал шаарындагы супермаркеттегидей кымбат сатылбайт бул жерде. Ошондой эле биз бул жерге госматрезерв менен келишим түзүп, ошол эле кумшекерди, өсүмдүк майын, ошол эле унду келишим түзүп алып келип, бул жерге арзан баада алар дагы сатылып атат. Муниципалдык базарды куруунун негизги максаты калаанын борборун иретке келтирүү болгон. Себеби борбордук базар шаардын чок ортосуна жайгашкандыктан соода сатык жүргүзгөндөр тротуарга чейин чыгып башаламандык жаралып келген. Муниципалдык жаңы базар шаардык бюджеттен 47 миллион сомго курулган. Осман Улам Садыр уулу, Алмаз Саттаров, Алатоо 24, Жалал Абад шаары.